Шайыр козулар, тендер козулар, тапкыч козулар, мультик козулар. Достук нурунан ырлар жаралат, жамак дүйнөдө шаңдуу саякат. Шайыр козулар, тендер козулар, тапкыч козулар, биздин козулар. Козулар — эски дос. Кошкула, Беби байке жана Меми эже. Кош бол, Торпок. Ата энеңе салам айт. Жакшы бар, Торпок. Кош болгула. Мына, досум, бир колду. Уланталы бир жолду. Эртең дагы ойнойбуз. Бүгүн сонун күн болду. Кандай сонун күн болду! Ата, жанагы ырды кайдан билесиз? Бала кездеги досум экөөбүз ойлоп тапканбыз да. Буку байке сиздин бала кездеги досуңузбу? Ооба, балдар. А силер билчү эмес белеңер? Кантип дос болуп калдыңыз эле? Биз бири бирибизди сактап калганбыз. Эмне дейсиз? Ал кезде биз кичинекей элек. Салам, сен жаңы окуучусуңбу? Атың ким? Менин атым Буку. Ой. Ме, Буку, мен сага оюнчуктарымды көрсөтөйүнбү? Буларды өзүң оюп жасадыңбы? Бүгүн бизге муза келгенби же каз келгенби? Музей экенин көрбөй турасыңбы? Козу, сенден эч ким сураган жок. Му, му, сен эмне жыгып салдың? Ой, сен мурдуң менен шар үйлөгөндү билет турбайсыңбы? Бульдог, биз азыр өзүбүзчө эч кимге тийишпей ойноп жатканбыз. Сен эмнеге Букуну казга салыштырып жатасың? Сен аябай эр жүрөк окшойсуң, э? Жок, мен көп нерседен корком. Мага азыр бул кызык болуп жатат. Музоонун күчтүү экенин көрүп турасыңбы? Биз азыр мушташа кетишибиз мүмкүн. Андан көрө карачы менин оюнчуктарымды. Кел, булар менен бирге ойнойлу. Хоп. Муну өзүң жасадыңбы? Мхм. Кош келдиң анда, музо. Му, рахмат. Мындан ары мен бул жака кетем. Жардамыңа рахмат. Сага дагы. Менин досум болосуңбу? Кана, досум, бер колду. Уланталы бир жолду. Эртең дагы ойнойбуз. Бүгүн сонун күн болду. Кандай сонун күн болду! Ошондон кийин биз дайыма ушинтип коштошчубуз. Бирок чоңойгондон кийин бул адатыбызды унутуп калыптырбыз. Ооба, бала кезден достошкон досуң болгон кандай жакшы. Апа, а эмне балалыктагы дос менен чоңойгондогу достун дагы айырмасы болобу? Албетте. Албетте. Бала кездеги досуң өзгөчө болот. Ал достук мезгилдин сыноосунан өтөт. Кубанычты тең бөлүшөсүң. Ой. Капа болгондо жаныңда болот. Кызыктын баарын бирге өткөрөсүңөр. Дүйнөнү бирге тааныйсыңар. Анан үй бүлөлүк дос болосуңар. Эртең дагы дайыма сонун күн болсун дагы да. Бала кезден кыйышпас досубуз болсун унутпас. Ое! Өмүрдө бир жолуккан, дайым чогуу болушкан. Апа, сиздин бала кездеги досуңуз ким? Аны менен кантип тааныштыңыз эле? Аны мен кийин айтып берем. Азыр уктагыла, балдар.